Илим жана зикир. Зикир 27. Васила бин Аска радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мага Тоораттын ордуна Курандын башында келген жети сүрө берилди. Забурдун ордуна Мин, башкача айтканда, андан кийинки 12 сүрө берилди. А Инжилдин ордуна Масани, башкача айтканда, андан кийинки 20 сүрө берилди. Андан кийинки Курандын акырына чейинки Муфассал сүрөлөрү өзгөчө белек катары берилди». Васила бин Аска радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мага Тоораттын ордуна Курандын башында келген жети сүрө берилди. Забурдун ордуна Мин, башкача айтканда, андан кийинки 12 сүрө берилди. А Инжилдин ордуна Масани, башкача айтканда, андан кийинки 20 сүрө берилди. Андан кийинки Курандын акырына чейинки Муфассал сүрөлөрү өзгөчө белек катары берилди». Васила бин Аска радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мага Тоораттын ордуна Курандын башында келген жети сүрө берилди. Забурдун ордуна Мин, башкача айтканда, андан кийинки 12 сүрө берилди. А Инжилдин ордуна Масани, башкача айтканда, андан кийинки 20 сүрө берилди. Андан кийинки Курандын акырына чейинки Муфассал сүрөлөрү өзгөчө белек катары берилди». Ахмад.